Белгилүү Олимпос Аскар Какеев өмүр жолундагы ар түрдүү оомал төкмөл учурларын, тар жолдогу таягак кечүүлөрүн токтоолук, сабырдуулук менен басып, кайгыга ачууга алдырбаган, кыйынчылыкка мукурап моюбаган, мээнеткечтиги менен айырмаланып өттү. Замандаштарынын айтымында өмүрүнүн акыркы күндөрүндө дагы оордум дебей илим жаатындагы пландарын кеп кылган эле. Бир жума мурун атайын чакыртып ийиптир агай. Анан сүйлөшөм деп, ошо ойлорун айтам деп, өзү-өзү жакшы эле абалда болчу. Бирок ошондо дагы илим маселесин айтып отурду да, келечектеги пландарын айтып отурду. Албетте агайдын элеси жашай берет. Анын эмгектерин чыгаруу биз миллеттерибиздин бири деп ойлойм. Улам таанытканга атын төлүк калтырган аракет кылабыз. Кыргызстандын ички иштер министрлигинин архив фондунда микрофото көчүрмө лабораториясында улук илимий кызматкери болуп эмгек жолун баштаган Аскар Какеев бир катар илимий институттарда иштеген, президенттин аппараттын жетекчиси, мамлекеттик катчы, президенттин кеңешчиси, ошондой эле өлкөнүн билим берүү министри кызматтарын аркалаган. Анан мамлекетчик Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жетекчиси. Кыргызстандын билим илим тармагында эмгектенип 1993-98 жылдары билим берүү илим жана маданият министри болуп өлкөдөгү көптөгөн профессорлорду тарбиялаган Аскар Какеев өзү иштеген улуттук университетке улуу ойчул, акын, саясат таануучу, мамлекеттик ишмер Жусуп Баласагындын атынын берилишине дагы эмгеги чоң. Жалпы ушул университеттин аброюн көтөрүү жөнүндө камкордук көргөн жөнүндө айтсам, бул биринчиден ушул университетке Жусуп Баласагын атын берүүдөгү жасаган иштери бул менимче түбөлүккө кала турган иштердин бири. Кээ бирөөлөр талашып ушуну Жусуп Баласагын атындагы университет деп эмнеге берди деп айткандары да болушту. Аскар Какеевдин илимий иштери кыргыз элинин философиялык ой пикир тарыхын изилдөөгө арналган. 40 ашуун илимий эмгектери, ошондой эле 5 монографиясы бар, ардак белгиси ордени жана бир катар медалдар менен сыйланган билим берүүнүн отличниги Аскар Чукутаевич жеке өзүнө таандык мыкты сапаттары, өзгөчө көз карашы, бекем эрки, чечкиндүүлүгү жана жоопкерчилиги, жетекчилик жөндөмү менен айырмаланып турчу. Абдан мыкты киши эле, жибектей созулган, эч бир кишиге мындай бир зыяны жок. Окумуштуу катары дагы, анан эң негизгиси адам катары абдан, эч бир кишиге зыяны жок, бирөөнө жаманчылыгы жок, жибектей созулган мыкты киши. Айла жок, амал жок, жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торпо болсун деп айтабыз. Всегда воспитывал нас. Чоң атам 2 уул 1 кызды өстүрүп, балдарына эле эмес, баарыбызга татыктуу тарбия берди. Былтыркы жылдын декабрь айына чейин жумушуна барып келип иштеп жатты. Анан ооруп калып, үйдө жатканда да илимий эмгектерин жазып, өмүрүнүн акырына чейин илим жөнүндө айтып турду. Аскар агайдын дагы бир өзгөчөлүгү омоктуу ойлору, жүйөлүү пикирлери, натыйжалуу иштери менен эл урматына ээ болуп келген мыкты педагог, чыгаан Олимпос гана эмес, чыныгы дос, мыкты инсан катары коомчулуктун эсинде кала берет. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.